Саламатсыздарбы, сүйүктүү угармандар? Сиздердин назарыңыздарда Сулайман Рыспаевдин «Акыркы коңгуроо күнү өтүлгөн сабак» аттуу аңгемеси. Окуп аудиолоштурган Жылдыз Турсунбаевна. Мектеп короосунда акыркы коңгуроо салтанаты аяктап баратты. Бүтүрүүчү класстын окуучулары бүгүн башка күндөрдөн өзгөчө толкунданышып, айрымдары көздөрүнөн жаш алып, эреркеп турушту. Кечээ эле, ушул жадатма сабактар качан бүтөт? Ушул эжейдин тилинен качан кутулабыз? деп түйшөлгөн күндөр жок. Мектеп короосу өз үйүндөй көрүнүп, таштап кеткилери келбейт. Кайра бир ирет бала болуп, кайра бир ирет биринчи класска келгидей кылса дегендей сезим туюмдар көөдөндүн түпкүрүндө жашынып тургансыйт. Салтанат бүтүп, окуучулар 11 жыл мурда биринчи класска келген бөлмөгө киришти. Ал бөлмөдө биринчи мугалими Бексапар агайынын акыркы сабагы өтүлмөк. Мына кызык, акыркы сабак кандай болор экен? Баса, Бексапар агайдын биринчи сабагы кандай болду эле? Бексапар агайы аларды классында күтүп туруптур. 11 жыл мурда дагы ал ушинтип класста күтүп турса керек эле. Илгерки Бексапар агайы кайда? Аны бул балдар көрбөй калды. Анда жапжаш, жогорку окуу жайды жаңы гана бүтүргөн, маңдай чачын экиге бөлүп, бир аз өйдө карата тараган, шыңга бойлуу, аппак костюм кийип, мойнуна жапжашыл галстукту кычырата байлаган, кол сумка кармаган суп-сулуу жигит эмес беле? Ал кезден бери канча жолу биринчи класска окуучуларды күтүп алып, канча жолу турмушка узатты. Азыр 70 жашка келип, чачтары күмүштөй жаркырап, беттерине бырыш түшкөн, жука эриндери ачылса, маңдайкы алтын тиши жарк эте көрүнгөн, дагы деле сүйкүмдүү, жүзүнөн акыл менен билим чачырап тургандай салаваттуу, арык чырайынан келген шыңга бойлуу адам турду. Мына ушул адам алардын биринчи мугалими Бексапар агайы. Окуучулар 11 жыл мурда отурган парталарына кайрадан жайгашып отурушту да, бири-бирине жылмая карашып, орундарынан жапырт өйдө болушту. Маңдайында турган Бексапар агай менен баары бир ооздон «Саламатсызбы, агай?» дешип учурашты да, агайынын отургула деген сөзүн күтүп калышты. Бексапар агай балдардын ар бирине көз токтото жылмая карап жатты. Ооба, ар биринин кылыктары, жоруктары кыра кишинин эсинде. Унутпаптыр, эстеди. Күлкүсү келип, ууртунан жылмайып, өмүрдүн өтүп жатканын, турмуштун күр шар эткен агымы мындан ары дагы да токтобой ага берерин, өзү да ушулардай жаш болуп, бир кезде биринчи ирет мектепке келгенин, анан маңдайында турган ушул балдар бир күнү дал өзүндөй ак чач болорун ойлоп, табияттын мыйзамына таң калып турду. Анан гана «Отура койгула» деди да, колун артына алып, ойго батып, ары бери басты. Кандай болгондо да ал азыр бүгүн өтүүчү акыркы сабагын баштоо, аны кандай сөздөр менен аяктоо туурасындагы ойлор Бексапар агайды термеп турду. «Маанайыңар кандай, балдарым?» деди анан окуучулардын кабактарынын салыңкы экендигин байкап турса да. «Ичибиз ачышып атат», арткы партада отурган Керимбек шумдана сөз баштады. 11 жыл бат эле өтүп кетиптир. Кечээ эле биринчи класска киргендей болгонбуз. Керимбектин сөзүнө балдардын баары күлүп жиберишти. Көрсө, анын бул сөздөрү баарынын жүрөгүндө ойноп турса керек. Бир күнү башым, бир күнү тишим деп сабактан каччу элең го. Эми кайра кичинекей болуп, биринчи класска атаң жетелеп келип окуй турган болсоң, качат белең сабактан? Жок агай.
Бир күн дагы калтырбай тартиптүү болуп жалаң бешке окумакмын. Анын бул сөзү да класс ичин дуу эттере жарып жиберди. Балдардын жанагы чөгүп турган маанайы көтөрүлүп, баригин ачкан апакай гүлдөн бетер маанайлары жайнай түштү. Бексапар агай оң жактагы партада отурган Сайнабекке күлө карады. А сенчи, Сайнабек, сени баягы 2-класста тыйын жутуп жиберип какаганың эсиңдеби? Ай балам, ошондогу жүрөгүмдү түшүргөнүң. Ойлосом азыр да коркуп кетем. Агайдын бул сөзүнө да окуучулар дуу күлүштү. Чын эле ошондо ушул Сайнабек оозуна тыйын салып ойноп отуруп байкабай жутуп жибериптир. Бир кезде каккап чаккап, көзү аңтарылып жатып калды. Бексапар агай желкесине койгулап, эмне кылаарын билбей, айласы кеткенде суунун өйүзүндөгү медпунктка чейин солдойтуп көтөрүп барганы, артынан класстагы баардык окуучулар уңулдап ыйлап чууруп ээрчип келатканы баары эсинде. Агай, деп сөздү улантты Жыпан. Токтор 1-класста экенинде менин артымда жашынып жеп отуруп самсага какаганычы? Ооба десең, деди күлүп Бексапар агай. Эсимде. Сабактан кийин жебейсиңби десем болбой жеп жатканда сиз Эсенов Токтор кел доскага дегенде чоочуп кетип. Жыпаңдын бул сөзүнө чычалап кеттиби, Токтор анын сөзүн бөлүп жиберди. А сен 3-класста экениңде кыйынсынып бийлеп жатып көйнөгүңө чалынып сахнанын тепкичинен учуп түшкөнүң эсиңдеби? Чекең томуюп бир жума сабакка келген эмессиң. Бексапар агай ал экөөнү кудум 3-класстагыдай элестетип, балдар менен бирге бала болуп күлүп жатты. Агай, карасаңыз, бул Качкынбайдын баягы эле жоругу. Азыр дагы аркамда отуруп алып, чачымды партага байлап жатат, деди Ася күлкүсүн тыя албай. Балдар кичинекейинде кандай болсо, чоңойгондо деле ошондой жоругу калбайт экен. Класстагы балдар агайы менен ушинтип өткөндөгү окуяларын эстешип, жыргап күлүп жатышты. Бексапар агайдын акыркы сабагы да ушинтип көңүлдүү өтүп жатты. Ушундай балдарым, деди күлкүлөр бир аз токтоло калганда. Балалык деген ушундай кызыктуу жоруктарга, окуяларга, күлкүгө толтура болот. Анан ал бактылуу көзүрмемдер менен кайрылып келбейт. Мына, эми силер чоң турмуштун босогосун аттаганы турасыңар. Мекен жүгү деген, турмуш жүгү деген жонуңарга артылат. Ал жүктү силер жүрөксүнбөй, тайсалдабай, коркпой, жалкоолук кылбай, шалаакы болбой көтөрө билишиңер керек, балдарым. Турмушта бала кездегидей жалкоолук, шалаакылык, ыкшоолук деген болбойт. Бирөөгө жамандык иш жасаган чоң жаңылат. Акыйкат, чынчыл, таза, ак пейил болуу керек. Жаман бирөөгө алданбай, же бирөөгө жамандык жасап, турмушуңарга залал келтирип албай, өмүрүңөрдү өксүтпөй, сергек болууңар керек. Бексапар агай дагы да көп нерселерди айтат беле, айтор ошол маалда Мейликан күтүүсүз мындай деп сурап калды. Агай, сиз мектепте дагы канча жыл иштейсиз? Окуучусунун бул суроосуна олуттуу боло калды. Пенсияга чыкканыма 10 жыл болду, деди ал күмүштөй чачын аярсылап. Дагы деле мектепти кыйып кете албай, эс алууга чыкпай жүрбөймүнбү? Эми силерди турмуш жолуна узатам да биротоло таштайм деп турам. А мектептен кеткенден кийин эмне кыласыз? Ким бул? А сен сурап жатасыңбы? Теңге, деди Бексапар агай ойлуу. Мен эми өзүмдүн туулуп өскөн жериме кетем. А туулуп өскөн жериңиз каякта? Менин Ысык көлдөн болоорумду силер билбейт чыгарсыңар. Агайынын бул сөзүн угуп, балдар таң калышканын жашыра алышпады. Ооба, мен Ысык көлдүкмүн. Пржевальск шаарынан окуумду жаңы бүтүргөн кезим эле. Токтогул кеси курулуп, силердин бул Кара Көл шаарыңар түптөлүп жаткан экен. Министрлик мени силерге иштөөгө жөнөтүп калды. Мен анда 23 жашта болчумун. Келип ушул мектепте иштей баштадым. Анда бул мектеп жаңы гана салыныптыр.
2 жыл иштейм деп келип, бирок кете албай, ушул жактан үй бүлө күтүп, балалуу чакалуу болуп, бул жер мен үчүн ак жолтой жер болуп, досторду таап, туулган жеримдей болуп жашап келдим. Ошол мезгилден бери силерди канчалаган балдарга таалим тарбия берип, акыркы пенсияга чыгып, эми өз элим жерим кайдасың деп кеткени турган кезим. Бул жерде канчалаган окуялар баштан өттү. Кубанычтуусу да болду, кейиштүүсү да болду. Өмүрүмдүн эң кызык мезгилин ушул жерде өткөрдүм. Бул жерди таштап кетиш мен үчүн оңой болбоду. Мен кай жака кетсем дагы, өз айылымдан мурда ушул Каракөл шаарын сагынам. Окуучулар буга чейин укпаган сөздөрдү угуп, кызыгышып, муюп отурушту. Көрсө эч кимиси агайынын башка жактык экенин укпаптыр, билбептир. Агай, эстен кеткис окуялар болду дедиңиз го, кандай окуялар? Айтып берсеңиз, деп калды Качкынбай. Бексапар агайы кайсынысын айтсам дегенсип тунуп турду. Анын көз алдынан ушул жерде жашоо кечирген 50 жылдай мезгил агып өттү. Айтмакчы, көп эле окуялар болбоду беле. Бирок жүрөгүнүн түпкүрүндө жүргөн, кокус эсине түшө калганда жан дүйнөсүн аңтарып, сыздатып жиберген бир окуя анын көңүлүндө көз алдында тургандай. Баары бир тең да ошол окуя бир тең. Ошону айтсабы? Азыр аны айтса туура болобу, болбойбу? Айтсаңыз, деп шаштыргандай сүйлөдү Асия дагы. Болуптур, балдарым. Көңүл түпкүрүндө жүргөн бир окуяны эстедим. Аны жөн гана бир болуп өткөн окуя катар эмес, силерге мурда кийин чоң сабак болсун деп ошол максатта айтайын. Эмесе көңүл төшөп угуп тургула. Анда жогоруда айтпадымбы? Кетмен төбө жеринде чоң суу сактагыч, чоң ГЭС курулуп, өзөн жердин баарын көлкүлдөгөн көл басып, адамдар туулуп өскөн жерлерин аргасыз калтырып, тоо түпкүрүнө жаңы жерлерге көчүп, жаңы айылдар пайда болуп, эски айылдар суу астында калган кез. Аны көргөн көздөргө да, көөдөндөгү жүрөктөргө да көл толуп, эл аргасыз жаңы шартка көнү албай турган күндөр экен. Айрым кыштактар көл баскан жердин аркы өйүзүндө калып, эл менен катташа албай, же ал жердеги салган тамын, сайган бак шагын таштап кете албай, элден бөлүнүп калгандар да болуптур. Жаш жигит Бексапар келген кезде августтун аягы эле. Ошол суунун өйүзүндөгү Кара булак айылында мектепке тартылбай калган 3 үй бүлөнүн балдары бар экен. Мугалимдердин жыйынында ушул тууралуу сөз болуп, ага барып келер бир азамат жигитти издеп калышат. Жаш эмеспи? Бир жараса Бексапар жарайт, деп бак этет карыя мугалим Сагындык. Көлдүк жигит экен, көлдөн сүзүп өтүп эле таап келет балдарды. Барар жери кандай экенин угуп билип, кызыгуусу арткан Бексапар жок дебейт. Күн сайын Шашке жана Бешимде аркы үздөн кайык минип келип кетип тургандар тууралуу аңыз сөздөр кызыктырып, аларды өз көзү менен көргүсү келип, Бексапар эртеси жолго чыгат. Велосипедин камчыланып, айткан жерге жетип барса, ырас эле бир кайык көл жээгиндеги буюткада турган экен. Көлдүн кууш жеринин өйүз бүйүзү 200 метрдей болсо да, мелтилдеген көл ары сүрдүү, ары табышмактуу. Жакындап барса, жээкте кичинекей камыш кепи бар экен. Жанагы кайык темир мамыда байлануу турат. Кепеден татынакай бир жаш кыз чыга келди. Кайык айдаган кишинин кызы го деген ойдо баш ийкешип учурашат да, башка ким бар деген ойдо ары бери карайт Бексапар. Саламатсызбы? Келиңиз, дейт кыз илберинки кайрылып. Бексапар аны менен учурашпаганына уяла түшүп, кайык айдаган кишиңер кайда? Деп сурайт кыздан. Мен, дейт кыз чечкиндүү. Ой, сен канча жаштасың? Кайык айдаганды билесиңби?
деп сурайт Бексапар. Кайдан келатасыз? Кара булакка барасызбы? Ооба, кимдин үйүнө? Мен бул жакка жаңы келгенмин, мугалиммин. Окууга тартылбай калган балдарды издеп келатам. Кыз деп баш ийкейт да, жүрүңүз анда деп кайыкка карай басат. Бексапар канчалык ишенкиребей турса да, кыздын чечкиндүү мүнөзүн баамдап макул боло жээкке келет. Кыз кайыктын башын өздү көздөй чапчаң буруп отурат да жигитке карайт. Жигит кыздын маңдайына отуруп, өзүнүн көлүндө жүргөндөй магдырап, анын эркине көнөт. Кыз калакты эркин шилеп, кайык шуулдап, майда тармал толкундарды артына калтырып алга жүткүнөт. Кыз өзүн Жазым деп тааныштырып, жигиттин атын сурайт. Экөө таанышып, өткөн жылдан бери ушинтип кайык айдап киши ташып акча табаарын, мындан башка иши да, кылар эмгеги да жок экенин, атасы менен апасы бөбөктөрүн алып Фрунзеге көчүп кетишкенин, өзү болсо жалгыз чоң атасын каралап тиги өйүздө калганын, чоң атасы согуштун майыбы, бир буту чолок экенин, аны таштап кете албай, мектепти бүткөнүнө 2 жыл болсо да шаарга окууга бара албай, ушул жерде жүрөрүн айтып баратты. Анан билинип калган курсагын акырын сылап, жарым жыл мурда турмушка чыкканын, күйөөсү жазында армияга кеткенин кошо жобурап баратты. Көлдүн өйүзүндөгү элден бөлүнүп калган бул айылда 3 үй бүлө бар экен. Болгондо да ар кайсы коктуда бирден, эрбейип сербейип, нагыз эле унутулган дүйнөдөн бетер жомоктогудай туюлду. Бексапар эрбейген 3 үйдү кыдырып чыгып, ата-энелери кантсе да ар кандай шылтоолорун айтып жатышып, 1-класска барар бир кызды колуна тийгизди. Колуна бир окуучу тийгенине сүйүнгөн Бексапар Жазымдын үйүнө кайтып келди. Кыз чоң атасы менен тааныштырып, жигитти алыстан арзып чакырган асыл коногундай күтүп, курут эзип, апакай жупка менен аземдеп сыйлады. Ай ошондогу анын бирде жай күнүндөй жадырап күлүп, бирде жалтаңдап, кандайдыр бир күчкө кысынып кымтынып кыйноо тартканы, жигитти жашырына жалдырай карап, караганда да каректеринен от чачырап, алсырап, азыр эрип төгүлүп кетчүдөй калтаарып да, карбаластап да, жанын коерго жер таппай жаткан бир жандай туюлат. Ушунун баарын көзүнүн кыйыгы менен карап баамдаган Бексапарды табышмактуу ойлорго батырды. Турмушка чыккам, күйөөм армияга кеткен дегени менен анын азыркы абалы сырдуу, купуя өңдөндү. Анын айткан сөздөрү жалгандай, жүрөгүнүн түпкүрүндө эч кимге белгисиз кайгысы бардай. Ал кайгысы муз болуп тоңуп, ал муз көзүнүн карегинен азыр эле мөлт эте эрип төгүлчүдөй болуп туюлуп жатты. Маңдайында кичинекей боюна 1001 сырын жашырып азап чеккен бечара кыз тургансыды. Аты да Жазым деп, кандайдыр бир сыйкыр күч менин жазым деп кулагына шыбырап тургансый берди. Көзүн ачса да, жумса да кыздын сүрөтү мелмилдеген көл бетинен да, көп тунук асмандан да көрүнүп, бир керемет сезимге кабылды. Анан бешимченде суу жээгине жөнөштү. Мен кайта да келем, деди кетип жатып жигит, кыздын жумшак, жылуу манжалларын кармап коштошуп. Качан келесиз? Тиги балдарды алганы келем, деди башын арт жака жаңсап. Эмки аптада, жакшы тур. Кыздын унчукпай эрдин кыбыр эттери умсунуп, жалт эте бир карап кала бергени күтөм дегенсиген дабышсыз үнүн жашырып тургансыды. Айткандай эле Бексапарды мектеп директору кийинки жумада кайра жөнөттү. Директордун сөзүнө жок деген жаш мугалим кайда? Ошол замат ал шаардын четинен кыйла алыс жээкке велосипед менен 2 саатта жетип келди. Жазымдын жигитти күткөнү жүзүнөн, көзүнөн, сөзүнөн билинип турду. Бексапар болсо турмушка чыгып, армияга кеткен күйөөсүн күтүп,
элден бөлүнгөн аралда чоң атасы менен жалгыз зарыгып жашап жүргөн табышмактуу кыздын тагдырына таң калганын жашырбады. Ушундан көрө жок дегенде Кара көл шаарына көчүп келип, эл менен чогуу жашабайсыңарбы? Деди жигит. Элди бул жактан көчүргөндө там салууга берилген акчаны атам апамдар алып, Фрунзеге кетип калышкан. Ал жерден там сатып алып, көчүп кетели дешсе, чоң атам болбой койду. Согуштан аман келип көргөн тамым менен кемпиримдин сөөгүн талаага таштап кетпейм деп. Кез-кезде учурашканы келип турушат атам апамдар. Эми качан келишет? Эми деп сүйлөбөй узакка туруп калды жазым. Эми келгенде мени балким көрбөй калышат. Эмнеге? Кыз сөз айтуудан мурда оор улутунуп алып, үнсүз калак шилтеп келатты. Көздөрү көгөргөн көлгө тигилди. Анан сөз айтпастан жүзүн тетири бурду. Мен турмушка чыккан эмесмин, деди да ал ийини солк эте түшүп, тетири караган калыбында. Мени жигитим алдап таштап кеткен. Боюмда бар. Азыр 6 ай болду. Ушул кезде менин эч кимим жок арманымды уга турган. Эч кимим жок. Арманым менен кайгымды көгөргөн көлгө айтам да көз жашымды төгөм. Көз жашым көлгө толуп баратат. Кыз көз жашын төгүп да калак шилеп да баратты. Ушундай күндө азаптанып жашаганча көз көргүс жакка кетип калгым келет. Же көлгө боюмду таштап, изимди көргөзбөй жоголгум келет. Бексапар кыздын соңку сөзүнөн чочуп кетти. Ок, андай дебе да. Жазым, өз жаныңды өзүң кыймак белең. Андан көрөкчө бир жака убактылуу кетип кал да. Балким ош жака. Ошто мени күтүп турган ким бар дейсиз? Кааласаң, деп барып, Бексапар ойлоно калды. Анан сөзүн улантты. Кааласаң, мен сени ысык көлгө алып кетейин. Ой, коюңузчу. Бирөөдөн таштанды болгон жубанды эмне кылмак элеңиз? Жок, дагы да айтам. Андай дебегин. Сен алиге жашсың, сулуусуң, татынакайсың. Адам бактысын каяктан келерин кайдан билет? Бактылуу болосуң дагы деле. Мен бактылуу болуудан эч ак үмүтүмдү үзгөм. Мындай курулай алаксыткан сөздөргө, айрыкча сулуу жигиттердин сөзүнө түк ишенбей калгам. Сөз ушуну менен бүттү. Арадан 1 айга жакын убакыт өттү. Бирок жазымдын элеси, армандуу сөздөрү Бексапардын көңүлүнөн кетпеди. Жүрөгүн эзип, кыйнай берди. Бир күнү кандайдыр бир күч аны көл тарапка алып жөнөдү. Баягы жээкке келди. Жазым анын келерин күтүп жүргөнсүп көл жээгинде жүрүптүр. Мен сен үчүн келдим, деди Бексапар учурашкан соң. Анан анын кадимкидей билинип калган курсагына көз кырын салды. Сени бул жактан алып кетейин деп келдим. Каякка алып кетесиз? Деди кыз бул ирет жарк эте күлүп. Мени ушул кебетте менен каякка батырасыз? Же күйөөлүк келин болуп ачыкка чыгып калсам бир жөн? Ошол элеби? Анда мындай кылабыз. Менин келинчегим деп элге тааныштырам. Болду, жүрө бересиң. Кара көлдөбү? Ал жерде мени тааныгандарды көргөндө дагы эмне деп калп айтасыз? Анда ысык көлгө алып кетейин. Ал жакта сени эч ким тааныбайт. Анан батир таап киргизип коем. Тура бересиң. Эмне керек болсо жардам берип турам. Бул жакта чоң атаңа кошуналар каралашып турушат. Анан мен каникулга барганда кал десең жаныңда биротоло калып калам. Кыз дагы шаңкылдап күлүп алды да, жакшы кыял кеч экенсиз, деп барып унчукпай калды. Анан оор улутунуп минтти. Ноябрь майрамында атам менен апамдар келишет. Ошого чейин мен ары же бери болушум керек. Бирок менин тагдырыма сиз түк кийлигише албайсыз. Экөөбүз таптакыр эки башка адамбыз. Мени бактылуулук сезимдер алдап, биротоло таштап кеткен. Сиз бактылуу адамсыз. Бактыңыз маңдайыңызда жанып турат. Байкайсызбы аны? Бирок адамдар өзүнүн бактылуу экенин туюшпайт. Адам бакыт кушу башына конгондо эмес, учак ачкан соң билет турбайбы? Аттиң. Ушинтти да бир аз тынып, улутунуп алып сөзүн кайра улантты. Сиз азыр мен үчүн келдиңиз, түшүндүм.
Бирок жалганчы жигитке булганган кыздын сизге кереги эмне? Кыз ошентсе дагы Бексапар анын абалын туура түшүндү. Эгер макул көрсөң, дагы бир аптадан кийин келейин, анан сүйлөшөлү, деп кайтып кетти. Арадан бир нече күн өтүп, күзгү каникул башталды. Бексапар жазымды көздөй шашты. Ашыгып келди. Келсе, жазым калагын ишлеп көлдүн ортосунда келатыптыр. Экөө алыстан кол булгалашып учурашты. Жазым! Ау! Эй! Экөөнүн сагынычтуу үндөрүн тармал толкундар бири-бирине жеткирип жаткансыды. Жазым калактарын тез-тез тартып, ашыгып, тез эле жээкке жетип келди. Экөө сагынышкан жарлардан бетер кучактарын жайып, бирин-бири сыга кучакташып, көпкө чейин ажыраша албай турушту. Анан жээк бойлоп узакка барып жүрүштү. Баарын сүйлөшүштү. Баары айтылды. Кетеринде, мени бир жума күт, атаң менен апаң келгенче. Сени алып кетем, сөзсүз келем, мени күт, деп убада бекитишти. Макул, мен сизге ишенейин, деди жазым. Көздөрүнөн жалын учуп. Мен сизди 7-ноябрь майрамына чейин 3 күн бою ушул жерден күтөм. Убадалаштык. Уктуңбу? Мен сөзсүз келем. Сени бул жерден алып кетем. Болуп тур, сизге ишенейин. Сиз менен акыркы үмүтүмсүз. Эгер сиз дагы мени алдап кетсеңиз, анда менин өмүрүмдүн бүткөнү. Мени көрбөй каласыз. Өзүңүздү өмүр бою күнөөлөп кечирбей өтөсүз. Экөө акыркы ирет көрүшкөнсүп, узакка коштошо албай турушту. Бексапар убадалашкан күнү келе албады. Каникулда айылына барса, атасы катуу ооруп төшөктө экен. Көзүн ачып көргөн уулун гана күтүп жаткансып, доктурга жеткирген түнү ары карап кете берди. 3 түн өтүп сөөгүн коюп, үчүлүгү менен жетилигин өткөргүчө, анан кара жамынган апасынан уруксаат алып жолго чыкканча бир канча убакыт өттү. Ошентип ал Кара көл шаарына кечигип келди. Келип эле шашып баягы убадалашкан жээкке жетти. Жетип келсе, топурап 5-6 киши жээк бойлоп жүрүшүптүр. Издеген кайгы турат. Бирок жазым көрүнбөйт. Келип эле тиги жүргөн жигиттерден жазымды сурады. Силер бул жерден кайык айдаган кызды көрдүңөрбү? Кайыгы турат, өзү жок, деди демин баспай жатып. Жазымдыбы? Ооба. А сен ким болосуң? Менби? Мен жигити болом. Жигити? Жанагы алам деп алдап коюп таштап кеткен жигити сенсиңби? Кылгылыкты кылып коюп, кылжып менен бууп коюп кайда жүрдүң байкеси? Акыры келдиңби темселеп? Мына сага, күрсүйгөн үрпөк чач кара неме Бексапарды камынтпай тумшукка уруп жиберди. Байкабай турган жигит чалкасынан кетти. Тигиге кошулуп берки 2 жигит колу буту жеткен жерине койгулап, тепкилеп, заматта теридей ийилеп жиберишти. Мен ал жигит эмесмин, башкамын. Келгиле балдар, муну канга кан, ким көрдү кылып таштайлы, деди бирөө. Бексапардын сөздөрүнө кулак кагып койбой. Жаш кызды алдап, шылдыңдап таштап кеткен кандай болоорун билсин. Андан көрөкчө колу бутун байлап, суура бастырып таштайлы, деди дагы бирөө. Бексапардын жалынганына көнбөдү, сөзүн угуп коюшпады. Алар жигитти дагы бир ирет тепкилешти да, эси огондо жээкке таштап кетип калышты. Ошол окуя азыр болуп жаткансып, Бексапар агай үнү каргылданып барып, көзүн жүз арчысы менен арчып токтоду. Ушундай болгон балдарым, деди ал сөзүн жыйынтыктап. Үнү каргылдана. Көрсө, ал мени күтүп 3 күн бою жээкте жүрүптүр. 3-чү күнү дагы бороон болуп, көл толкуп турганына карабай, кайыкты айдап өйүзгө жөнөгөн экен. Балким өзү деле өлүмдү беттеп жөнөдүбү, же толкунда кайык аңтарылып кетип, жазым сууга чөгүп дайынсыз жок болдубу, эч ким аныгын билбейт. Көрүп тургандардын эч кимиси ал күнү эч кандай жардам бере алышпайт. Эртеси гана суучулдарды топтоп келишет. Бирок анын денесин издеп таба алышпаптыр. Кайран кыз бул дүйнө менен жазыксыз кош айтышыптыр.
Ошентип жазымдын өмүрүн сактай албай арманда калганмын, балдарым. Бул менин жашоомдогу эң кайгылуу окуя болуп эсимде калды. Мени күтпөй, бул дагы мени алдады деп ойлоп, ата-энем мени ушул кебетемде көргөнчө өлгөнүм артык деп өз жанын кыйып кете бердиби деп да ойлоп кетем. Ошондогу кечиккенимдин себебин өмүр бою кайталап айтып, өмүр бою андан кечирим сурап келдим. Өзүм үчүн, анын курсагындагы бейкүнөө наристеси үчүн. Бирок ал наристеси экөө мени кечирдиби, кечирбедиби билбейм. Агай, эгер жазым өлбөй калганда эмне кылмак элеңиз? Деди Жыпан кейиген түрдө үнү буулга. Мен аны сөзсүз айылыма алып кетмекмин. А кийин эгер ал менин айтканыма көнсө, балким үйлөнөр белек, ким билет. Үйлөнбөгөн күндө да ага эмне жардам керек болсо бермекмин. Эмне шарт болсо түзүп берүүгө даяр элем. Аны бактылуу кылуу үчүн мен баардыгын жасаар элем. А боюнда бар кызды алам десеңиз, апаңыз эмне дээр эле? Мен апама түшүндүрмөкмүн. Баарын айтмакмын. Оор тыным класс ичин уютуп салды. Агай, сиз ал кызды чын эле сүйүп калдыңыз беле? Качкынбайдын бул суроосу агайын бийик жарга такап койду. Мен ал кезде жаш жигит элем, бой элем. Үйлөнөр кезим да болчу. Жазым да сулуу, татынакай кыз экен. Болгону жанагыдай абалда кездештик. Чынымды айтсам, ал учурда аны сүйүү сезиминен мурда аюу сезими менин жүрөгүмдү биринчи ээлеп алган болчу. Анан сөзүн дагы улантты. Мен бул окуя тууралуу ушул күнгө чейин эч кимге ооз ачкан эмес элем. Силерге гана айттым. Силерге сабак болсун деп айттым, балдарым, кыздарым. Агайдын сабагы аяктап баратты. Сабак аяктаганын билгизип, коңгуроо кагылды. Баардыгы оор улутунушуп, бир азаптуу нерседен кутулгандай жеңилдей түшүштү. Дал ошол маалда дубал жактан отурган Токтор сөзүм бар дегендей колун көтөрдү. Агай, деди ал мукактанып, мен сизден кечирим сурайын деп, кечирип коюңузчу. Бүгүн баары кечирилет, балам. Кечиримдүү болгон жакшы. Бирок эмне үчүн сурап жатасың? Эсиңиздедир, 2-класста окуп жатканда Сайнебектин эңке сакасы жоголгондо сиз класстагы эркек балдардын баарын доскага тизип, көзүбүздү жумдуруп, китеп каптарыбызды тинтип жатып, меникинен таап алгансыз. Ошондо уялганымдан кечирип коюңуз. Ошол сен белең, деди күлүп, билмексен боло Бекмырза агайы. Мен кыт куйган эңке саканы уурдаган бала сен экениңди билген эмесмин. Кантип эле, деди Токтор кайра. Ошентип эле, окуткан окуучуларымдын кимиси ууру экенин билбей калайын деп, мен дагы көзүмдү жумуп алган болчумун да. Ошентти да Бексапар агай күлүп жиберди. Ага кошулуп, класстагы окуучулардын баары күлүп калышты. Токтор келип агайын кучактады. Рахмат агай, деди ал көздөрүн жашылдантып. Анда ошол ууру мен болчумун. Бексапар агай Токторду ийининен кучактай кармаган боюнча окуучуларынын маңдайында туруп сөзүн жыйынтыктады. Мына, урматтуу окуучуларым, бүгүн акыркы сабагыбыз ушуну менен аяктады. Билсеңер, балдарым, сабак мен үчүн аяктады, а силер үчүн жаңы башталды. Ал турмуш сабагы. Мектептеги сабак бүтөт, а турмуш сабагы бүтпөйт. Дептердеги кетирген каталыктар оңдолот, а турмуштагы кетирген каталыктар оңдолбойт, балдарым. Силердин дептериңердеги каталарыңарды мен оңдоп келдим. А мындан ары турмушуңардан каталык кетирсеңер, аны эч ким оңдой албайт. Эсиңерде болсун. Ошон үчүн ката кетиргенден сак болгула. Жаш кезимде башымдан өткөргөн жанагы окуяны силерге эмне үчүн айтып бергенимди эстей жүргүлө. Анан Бексапар агай сабак бүткөнүн билгизип, башын өйдө көтөрдү. Окуучулар жапырт орундарынан турушту. Анда эмесе саламатта болгула, балдарым. Силерге ак жол каалайм.
Кудай силердин турмуш жолуңарды адал жана узак кылсын, деди да маңдайын кашкайта балдарга карап сөзүн жыйынтыктады. Бексапар агай окуучуларынын алдында өзүн жеңил сезип, бир улуу милдеттен кутулгандай эшикке карай жеңил кадам шилтеди. Саламатта болуңуз, агай,